жер жарылып көк чыгып жаратылыштын жанданган учурунда кыргыз эли дейилгертен эле улуу Нооруз майрамын белгилеп келет. Бул күн 21 мартка туура келип, күн менен түн теңдешкен деп айтылат. Албетте майрамга карата сөзсүз түрдө сүмөлөк жасалат. Бул тамак ынтымактын, тынчтыктын тамагы деп аталып, чоң казанга даярдалып калкка таратылат. Шаарыбыздагы Нияз алатындагы музыкалык окуу жайынын мугалимдери жана студенттери да Нооруга мыкты даярданышып, кыргыз элинин каада салттарын улай эле аталган даамды жасап, жараткандан жакшылык, ынтымак тилеп жатышкан жагы. Буудайды өндүрүп, сүмөлөк кылууга даяр кылганда эт тарткычтан чыгарып алат. Андан соң ага суу куюп, маңызын чыгарат. Алгач сүмөлөктү даярдоодо өндүрүлүп майдаланган буудайды суу менен аралаштырып унга чылайт. Эске салчу жагдай унга да маани берүү абзел. Анткени тегирменде тартылган ун сүмөлөктүн ойдогудай болуусуна шарт түзөт. Муну тегирменден унду чыгарып, тегирмендин уну менен чайып алабыз. Чайып алгандан кийин анан сүмөлөккө салабыз да. Тегирмендин уну болуш керек ба? Сөзсүз тегирмендин уну болуш керек, суу тегирмендин уну болуш керек. Жакшы болот. Ошондо ширин болот. Эми ал убакта мурунку заманда тегирмен болгон да. Ошон үчүн тегирмендин унуна кылынган тегирмен унуна кылабыз. Адатта жаңы казанды жакшылыктарга иштетели деп кой майы менен арчып чыгышат. Мындагылар да аруу тилек менен жаңы казанды салтка улай кой майын сүртүп чыгышты. Биринчи майлуу сүттүү болсун деп куйрук менен майлап алабыз. Андан кийин май куябыз. Казан даяр болгондо кошумчалардын өлчөмүнө жараша май куюп, дак болгон соң ырым менен май токоч бышырылат. Анан Куран окушуп жакшылык болсун деген тилек менен элге таратат. Андан кийин аралашманы куюп, жакшылап аралаштыруу керек. Сүмөлөккө салтка ылайык 41 таш салынат. Ал эми бул таштар Ак Буура дарыясынын жээгинен терилип келинген. Сүмөлөк түүнү алып калбаш үчүн, жабышпаш үчүн дагы таштардын пайдасы зор. Сүмөлөктү кайнатып жаткан студенттерден маанайы жогору. Очук жээгинде аруу тилектерин айтышып, казанды аралаштырышууда. Жаз келгенде биринчи жаздын жарышысы менен сүмөлөк бышырылат. Студенттерге каларым узун өмүр, чын ден соолук, окууларыңыздарга ийгилик. Кыргызымдын чыгаан ул кыздары болуп эмне максат кылсаңар ошол максатыңарга жетишиңерге тилектешпиз. Бул сүмөлөк негизи студенттерди ынтымакка чакырып, өз ара ынтымакты бекемдеген бир жагынан ошол болот. Анан экинчи жагынан бул сүмөлөккө бир тилектерди айтып, бир башкача касиети бар да. Анан негизи кыргыз элинин жаңы жылы ушул Нооруз майрамы дегендей ушул сүмөлөк жакшылык нышаны болсун. Байыртадан сүмөлөктү ынтымактын тамагы дешкен. Ошондуктан жаңы жылдын келиши токчулуктун, молчулуктун жылы болсун деп ниет кылышат. Аталган окуу жайда да жыл сайын Нооруз майрамы жогорку деңгээлде өткөрүлүп келет. Биздин ушул окуу жайыбыз өздөрүнчө уюшуп, дайыма былтырдан бери жакшынакай демилгеде кыздарыбыз, балдарыбыз баардыгы ынтымакта. Кыздарыбыз ак жолу салынып, балдарыбыз ак калпак кийишип, аябай тилектери менен жакшы сүмөлөктөрдү баштады. Булар баардыгы эми кийинки жылдары дагы тең эле калтырбай ушинтип дайыма сүмөлөктү кайнатып, ушундай калоо тилектерин айтып, ушу ийгиликтерге жетишип атышат. Катуу кайнаган казандагы сүмөлөктү тынбай аралаштырып туруу керек. Ал эми буга каалоочулар келип кол тийгизсе болот. Негизи сүмөлөктү аралаштырып жатканда ичинен кандай каалоо тилек кылса, алардын баары орундалат деген ишеним бар. Шаршанбаева махабаты же сүмөлөк кайнатууну мыкты өздөштүргөн. Ош шаарында ширин сүмөлөк жегиси келгендер махабаты жеге кайрылышат. Ал жаштарга сүмөлөктүн тарыхын айтып отурду. Балдарына Куда кааласа сүмөлөк дагы ушайын деп калды. Мен силерге ушу сүмөлөктүн тарыхына кичине болсо да айтып берейин. Бул сүмөлөктү ата бабаларыбыз илгери
кайнатышкан экен. Кайнатканын себеби ушу ачарчылык болуп, балдары ачка калып, анан бул бир эненин эми ойлоп чыгарган тамак экен да. Балдарын тойгузуш үчүн казанга ташты салып, сууну куюп, анан кийин каптын түйүндө кечине ун калат экен да. Кагып, аны сууга коюп, отту жагып кайната берет экен. Балдары ыйлап, апа, курсагым ачты, курсагым ачты, азыр пышат балам, азыр пышат балам деп отуруп, балдарынын баары уктап калат экен. Эртеметен үстүн жаап, апасы жатып алат экен да. Эртеметен асса тамак болуп калат экен. Ал тамакты асчып, балдарынын баарын курсагын тойгузуп, анан ол тамакка сүмөлөк деп ат койгон экен. Ошодон бери бизде салт болуп, ошо тилектер кабыл болуп калган экен. Сүмөлөк кайнап, коюп отуруп, шоколад өңдөө күрөң түскө келгенде үстүн жаап, басаңдаган оттун табына таң атканга чейин коюп коюшат. Буюрса таңкы саат 8:00 сүмөлөк даяр болот. Таң атканга чейин тындырылган сүмөлөк да даяр болду. Дагы бир ишенимдерге ылайык, сүмөлөктү кашык менен эмес, чыпалактын учу менен ооз тийүү керек. Кыргыз элинде тынчтык, амандык болсун дешип, студенттер да сүмөлөктөрүн алып кубанып турушту. Улуу Нооруз майрамы мына ушул ата бабаларыбыздан калган сүмөлөк менен даңктуу десек болот. Ар бир үйгө ынтымак, береке болсун жаңы жылыңыздар менен.